Биринчиден дедиңиз, мына президент жанагы стратегияны жана эмеди. А бул закон кандай каршылык көргөзүп атат ошол президенттин ошол функциясына? Кандай каршылык көргөзүп атат? Бул только президенттин ошол койгон максаттарыны, стратегиялык задачаларынын койгонунун максаттарыны эффективдүү ишке ашырганда колго кол, бутуга бут боло турган закон бул. А силер каршы чыгып атасыңар. И в заблуждение вводите. Президента тоже. Сами ничего не понимаете. И еще президента в заблуждение вводите. И заставляете его подписывать, вынуждаете подписывать совершенно глупые обоснования. Совершенно глупые обоснования. Тем самым дискредитируя президента. Таким образом, был закон, жанагы силер айткан, президент функциясыга, конституцион функциясы ешқандай карама-каршылык жок. Силер бул жөнүндө вообще даже бир да конституциядан ссылка кылган жоқсуңар, бир экономический жагы да закондун пунктуга да ссылка кылган эмессиңер. Азыр мына эмеңер дагы көргөздү, вы даже не понимаете, куда вы страну ведете. Вы даже не понимаете, по какой модели вы развиваете нашу страну. И всех в заблуждение вводите, в том числе президента. А еще здесь выступаете. Анан ушул урматтуу жолдоштор, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, они свое черное дело уже сделали. Азыр жана согласительный комиссияга азыр токтом чыгарып атабыз. Мы согласительной комиссияда разберемся, подробно расскажем про все их, так сказать, черные дела, непонятные дела. Всех некомпетентностью расскажу, выясним тогда. Ошондуктан бүгүнкү күндө они свое черное дело сделали. Азыр это наша прерогатива. Что делать? Мы можем либо принять это решение, либо создать согласительную комиссию, либо, значит, пойти на преодоление вето в соответствии с законом. Поэтому сейчас это наша прерогатива. Вы можете вякать все, что угодно. Но здесь мы принимаем решение. Комитет принял решение. Комитет принял решение создать согласительную комиссию, согласительную группу. Поэтому мен силерди бардыгыңарды чакырып кетет элем, чтобы выяснить окончательно, кто прав, кто не прав.